Урматтуу туугандар, баарыңарга салам. Отпускка чыккам. Отпускка чыгып, анан бага иштеген киши жөн жете албайт экен үйдөчү. Барып анча мынча кет. Анча мынча ишканалардын финансовый отчетторун карап, анан жалпысынан ошо суу боюнча айтым келип атат да. Бала кет. Тиги суу боюнча айтканда мен мына суунун башатында жашайм да. Тиги башында. Анан кийин мен жакта водоснабжение жок. Суу водоснабжение жок. Анан кийин өзүм кудук казып алгам да. Ошону көрсөтөйүн силерге азыр. Мына момдай кудук. Кудук. Анан бул болсо таштак жер. Ичине мотор коюп момдай суу да. Анан могу жерден көрүнүп атабы, көрүнгөн жокпу? Могу суунун деңгээли 2 метрге түшүп кетти да. 2 метрге түшүп кетти. Көрүнүп атабы, жакшылап көрсөтөйүнчү. Мына мототеги ным болуп турбайбы, нымды. Анан кийин азыр түбүндө эле суу бар, ошону экономдоп бул суу ошол жанагы стиральный машинкага, кол жууганга, идиш аяк жууганга, душка жетет да. Технический вода дейт. Бул биринчи грунтовый сууларда суу түшүп кетти. Кээде ушундай уровень түшүп турат да. Анткени мунун баарын изилдеп чыктым да. Изилдеп чыксам, бул болсо жана грунтовый суу тоодон агып келе аткан суудан көз карандуу экен. Аларча суу, аламидин суу. Анан бул жөн эле айтылган нерсе эмес. Жалпысынан мына шаардын түбү кадимкидей көл бар. Анан ошол уровеньдер түшүп кетип, анан суу аз болуп калды да. Эми Арча бешикти айтсак, Арча бешикке айтып атпайбы, мурун эле бул проблема бар болчу депчи, суу проблемасы. Мен дагы орус инженерлер менен, көп кишилер менен кеңештим да. Кеңешсем, негизи ошо 150-200 метрден мен ойлоп атам, Арча бешикке өзүнчө водозабор коюш керек. Анан ошо водоканалга жана ишкана бар го, ошо боюнча айтып кетсем, водоканал негизи канча ишканалар бар, убыток, банкрот да. Азыр мисалы тазалык соон мурун иштеп аткан, азыр 115 миллион карызы бар. Башка ишканаларды алсак 600 миллионго чейин субсидия алат. Анан ошол водоканал булардын бюджети 1,5 миллиард болсо, толугу менен хозрасчет да. Өкмөттөн акча албайт, элден алган акчаны туура пайдаланып, анан кийин туура иштетет экен да. Мисалы жаңы жетекчи келген, Таалай депчи, баары эле тепкилеп атат аны. Бирок Таалайдын ошо финансовый отчетторун иштеген убагында карап чыксам, 75 миллион прибыль алыптыр да. Булардын да кредити бар, бүт баарын төлөп бүткөндөн кийин 75 миллион прибыль чыгып атат да, бул доход чыгып атат. Анан мындай жетекчилерди баягы көздүн карайгындай сакташ керек да. Көздүн карайгындай сакташ керек, иштетиш керек, кармаш керек. Анткени бул эмне жетпейт, Сталин айткандай, кадры решает все дегендей, негизи күчтүү жетекчи жөн эле жерде жата бербейт. Жалкоо, кошоматчыл жетекчилер толтура алар. Тигин тууганы, мунун таанышы деп келген. Бирок чынында күчтүү жетекчилер муну көзүнүн карайгындай сакташ керекпиз. Анан Арча бешикке эме жөн эле кыйкырыкты сала бербей, чынында водозабор салыш керек экен. Ал жерде жана Ысык-Атинский разлом кетет да. Жана Босбөлтөктүн түбү менен ал жерде разлом бар. Бирок бери жакка алып туруп 150-250 метрден водозабор салыныш керек да. Анан өз убагында Арча бешикте деле баягы мындай эле новостройка болуп салынган да, мындай генплан болбой эле
түтөктөрдү бир жагынан тартат, экинчи жагына тартатындай планирование болгон эмес да. Ошондуктан бир жерде суу бар, 50 метр, мындай айтканда 50 метр жерде эле башка түтөктөн келген суу жок да. Анан кур кыйкырыкты сала бербей, муну оңдоп чыгыш керек, водозабор салыш керек. Буюрса, ошо арча бешикке деле негизи катыш деп койсо, суу деле келет, кенен кесир келет да. Суунун деңгээли азыр шаардын астында көл бар деп атпайынбы? Азыр тетиги ал арча аламедин суунун келишине жараша бир жумада 10 сантиметрге көтөрүлүп атат да. 10 сантиметр аз көрүнөт, бирок бул килиттеген көл да. 10 сантиметр. Мисалы океан деле 10 сантиметрге көтөрбөйт, аяктан кичинеден көтөрүлөт да. Ошол, урматтуу туугандар, чыдаш керек. Кудайга шүгүр суу бар. Казакстанда жашап калган жокпуз, Арабияда жашап калган жокпуз. Бирок ошол сууну туура пайдаланыш керек. Негизи иче турган сууга хлорка кошулат да. Ал кымбат суу. Агурот сугара турган сууну башка кылыш керек. Ошо, урматтуу туугандар, өзүңөр комментарий жазгыла, бөлүшкүлө. Мындай айтканда, жөн эле бирөөнү мактап жактаган жокмун. Мен финансовый отчетторун көрүп, водоканалдын өзүм мынандым да. Рахмат барыңарга.